Ассалому алейкум, урматтуу Жаңы каналынын катталуучулары жана көрөрмандары! Жакшы короодон жакшы койлорду сураган, өзгөчө биздин асыл тукум багытына багыт алган көрөрмандар, мына ушул койлор жылдын мыкты койлору десек дагы болот. Биздин каналга чыккан койлордун эң мыктыларынан, эң жакшыларынан десек болот. Эч качан жаңылбайбыз, анткени койлор мыкты короодон, абдан көп жылдаган опыту бар, көп жылдаган тажрыйбасы бар короодон. Ар дайым ошо асыл тукум багытын колдоп келген, ушул багытта койлорду өндүрүп келген чарбадан алынган койлор болду. Жаштары орто жашта, эки тиштен жогору. Койлордун эң картаңынан, кудайым насип кылса, бир үчтөн козу алса болот. Негизги состав алты тиш, эки тиш, төрт тиштеринен азыраак. Негизги состав алты тиш, алты тиштен өткөн, төгөрөк тишин майдалагандардан азыраак, бир беш алты кой бар, туугандар. Койлордун баардыгы ден соолуктары жакшы, кочкор коюла элек, баардыгы кубутка даяр, баардыгы бир коро. Кимге жаккан болсо, тез арада ойлонбостон биз менен байланышыңыздар. Койлордун баасын, оптом баасын 30 000ден деп койдук. Тандап ала турган болсо, бааларды өзүнчө сүйлөшөбүз, ким канчаны алат. Кара Кулжа району, Ылай Тала айылынан баардык багыттарга доставка, жеткирип берүүнү уюштурганга аракет кылабыз. Видеону сөзсүз түрдө аягына чейин көрүңүздөр, байкап, нары бери өткөрүп, жакшылап тартканга аракет кылдык, туугандар. Алыстан болсо, мына ушул видео сиздер үчүн жетишет деп, жетиштүү эле болот го деген ойдобуз. Жок, бул дагы жетишпейт, жакшылап көрсөт, мындай тарт, андай тарт десеңиздер, ал жагына деле макулбуз. Негизгиси, биздин калтырган номерлерге чалып, биз менен байланышыңыздар, туугандар. Эми кирсин биякта.